Салам, достор! Сиздер менен мен, Дарига Хасанова. Бүгүн сиздерге Binance менен Мобох компаниясы биргеликте уюштуруп жаткан чоң бир таратууну сиздерге сунуштайын деп атам. Бул таратууга сөзсүз катышыңыздар. Мындай мүмкүнчүлүк дайыма эле боло бербейт, ошондуктан баарыңыздардын катышышыңыздарды каалайт элем. Binance биржасына катталасыздар. Катталганыңыздардан кийин сөзсүз верификациядан өтүшүңүздөр керек. Верификациядан загранпаспорт менен өтөт. Эгер Binance биржасына катталгандар болсо, сиздер бул мүмкүнчүлүктү колдонуп калыңыздар. Каттала элек болсо дагы, описанияда ссылкасы болот, катталып, верификациядан өтүп, верификациядан 5 мүнөттө эле өтсө болот. Верификациядан өтүп, анан ушул мүмкүнчүлүктү колдонуп калыңыздар. Андан кийин биз киргенибизде Binance биржасына киребиз. Binance биржасына киргенибизден кийин бизге ушундай, мынакей, бизге ушундай ачылат, көрүп атасыздар, ушундай бет ачылат. Бул главный экраны. Анан биз ушуну ылдый тартабыз. Мына, достор, ылдый тарткандан кийин мына Мобох Гамес деген чыгат. Сиздер ушуга киресиздер. Ушуга киресиздер дагы, киргенден кийин эле мына «Вперед» дегенди басасыздар. Басканда сиздерге мына мындай ачылат. Ушуну ачышыңыздар керек. Ушуну ачканыңыздарда сиздерге билет берилет. Бул билет биз ошол 60 доллардан 15 000 долларга чейинки NFT токенин утуп алууга мүмкүнчүлүк берилет. Бул таратууда жалпы сумма 1 миллион долларга барабар. Бул 6 күн созулат. Буну сөзсүз колдонуп калыңыздар. Андан кийин бизге ушундай билет берилет. Бул менин айдим 6106534. Андан кийин сиздер бул коробканы ачканыңыздардан кийин сиздер мына «Билет» деген жерди басасыздар. «Билет» деген жерди басып туруп, мына бул жерге менин айдимди жазышыңыздар керек: 61 61 06 534, 6106534. Ушул айдини жазып туруп, сиздер «Подтвердить» кнопкасын басасыздар. Мен өзүмкүн өзүм жазганга болбойт, ошондуктан мен жазган жокмун. Бул промокодду жазсаңыздар, сиздерге дагы бир билет берилет, дагы бир мүмкүнчүлүк берилет. Ошондо бир ачканда эки билет ачып каласыздар. Бул лотерея түрүндө ойнотулат, ошондуктан канчалык билеттер көп болсо, ошончолук мүмкүнчүлүк, утууга болгон мүмкүнчүлүк көп болот. Бул мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыздар, буга сөзсүз катышуу керек. Кудайдан болуп ушул бирөөбүзгө туш келип калса, бул жашообузду анча жеңилдетиши мүмкүн. Себеби буну реклама кылып аткандар айтып атат: бул токен чыккандан кийин аябай ценасы өсүп, биз өзүбүз каалагандай, өзүбүз элестетпегендей сонун үй сатып алууга мүмкүнчүлүк берилет экен, мүмкүнчүлүк болот экен. Бул криптовалюта, өзүңүздөр билгендей, бир ценада турбайт. Себеби бул Мобох биржасы, Мобох компаниясы буга чейин өзүнүн токенин чыгарып, сатууга койгон. Андан кийин мына NFT токен чыгарып атат. Бул NFT токен деген бул картина түрүндө берилет. Бул алгачкы токени, алгачкы NFT токени болгондуктан, бул аябай кымбат болушу мүмкүн. Ошондуктан баарыңыздарга сунуштайм. Рахмат аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн. Сиздер менен мен, Дарига Хасанова, болдум. Көрүшкөнчө.